борбордук шайлоо комиссиясы онунчу сентябрда ленин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча жогорку кеңештин депутатын кайра шайлоого он үч миллион сом жумшаларын айтты ал эми буга чейинки тагыраак айтканда жыйырма сегизинчи майдагы өткөн шайлоого он сегиз миллион сомдон ашык каражат кеткен эскерте кетсек борбордук шайлоо комиссиясы жыйырма сегизинчи майда өткөн ленин шайлоо округу боюнча жогорку кеңештин депутатын мөөнөтүнөн мурда шайлоону жокко чыгарган талапкерлер дамира ниязалиева менен улан сариевке карата козголгон кылмыш иши боюнча тагыраагы добуштарды сатып алуу фактысы боюнча тергөө улантылып жатат